колумду асынып аябай Саада Бүбү Адылбекова ар дайым атасынын согушта жасаган эрдиктерин өз балдарына жана неберелерине айтып келет. Ал алдыда өтө турган өчпөс полк акциясына катышууга даярданууда. Себеби анын атасы Сооронбек Адылбеков улуу ватан мекендик согушта фашисттик Германиянын жоокерлери басып алган Таганрог, Одесса, Минск, Брест, Раздельная, Дебренец сыяктуу жалпы 18 шаарды бошотууга салым кошуп, Европанын талааларында изи калган. бир военный частта карабол болуп туруп түнкү саат 4 дейт, аябай бороон чапкын, 40 градустан ашкан суук. Ошо суукта караболдо турам дейт, мынтыгымды асынып. Аябай үшүп, түнкү саат 4-тө үшүп, ушундай калтырап атам дейт, калтырап курсагымды ачка. Анан эптеп бир жерден нан таап алып, жарым бөлкө нан алып, жаңы эле жейин деп атсам, бир машина келип токтоду дейт. Билем дейт, что чоң келген, военный чоң келгенин билип атам, бирок колумдун суугунан калтыраганан чесип бере албай эле менден сурады дейт, частный начальник акта, мен колумду жансап койдум дейт, тиякта бар деп. Чоң келип менден сурады дейт, эмне чесип бербей койдуң деп. Мен ошо үшүп, колумдун, денемдин ошо кыймылдабай калганынан мен чесип бербей калгам. Көрсө ал киши Жуковский экен да, ошо Жуков. Сооронбек Адылбеков Талас облусунун азыркы Бакаята району, ошол кездеги Ленинпол районунун Боотерек айылынан 1939-жылы армияга кызмат өтөөгө чакырылган. Андан кийин 1941-жылы согуш башталып, 7 жыл үйүн көргөн эмес. Ал көзү тирүү кезинде балдарына согуштагы үрөй учурган окуяларды айтып берген. Токойдун ичинде дейт, ошо күздүн абагы тамак ичип атканбыз дейт, бир кагаздарды жазып коюп. Анан бир вакытта самолетту бирөөлөр атты дейт, атканда ошо адамдын бир кусок эти келип дасторконун үстүнө түштү дейт. Кыйын кезектерди баштан өткөрдү деп айтар. Согуштун катышуучусу Сооронбек Адылбеков жеңиштен кийин аман эсен кайтып келип, үй бүлө куруп, 8 балалы болгон. Ал 1984-жылы 77 жашында дүйнөдөн өткөн. Согуштан кийинки жылдары дагы далай кыйынчылыктар болгонун көп айткан. Атасынын эрдигин эскерген Саада Бүбү Адылбекова анын 3-чү кызы. Бакберди Баязбеков, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек. Шаарларды айтып өтсөм, Таганрог шаары,